706-жылы Чыңгызхан жана Чыңгызхан деген Темүчүн Чыңгызхан деген титулду алып атат. Ошондон кийин бир канча жылдан кийин кыргыздарды каратып атат да баласы. Бир 10-жылдардан кийинби, 1210-жылдардан кийинби? Жок, ошол 6-жылдан башталгандан кийин, ошондон кийин бир жыл, 7-жылдан баштап тегерегинде көчмөн элдерди баштай баштаган, 7-8-жылдардан баштап ошо. Биздики чабышпай эле багынып берген. Эми ошол кыргыздарды жазып атат алар, монголдор. Кыргыздар эки аймакта жашайт: бирөө Кем Күмүш, экинчиси Кыргыз областы, экөө бири бирине жанаша дейт. Эки аймактын ортосун таанып алып атабыз деп турат. Анан ошол алардын бирдиктүү каганы жок дейт, алардын иналдар башкарат дейт. Анан ошонун ичинен Жучу барганда кыргыздардын ошол маалдагы үч иналы бар дейт. Инал деген жана бий деген сыяктуу го. Жок, инал эми бийден жогорураак болсо керек. Эми ошол маалда кыргыздар түшүндө бир аймактын башкарган чоң чоң бийлерди айтат да. Ошо үч иналды айтып, алар минусун Абакандан эмес, ошол Батыш Монголиядан болгондугу жөнүндө мындай айрым бир кыйыр маалыматтар бар да. Ошолордун бири Ырыс инал деп жазылат. Анан ошол, анан Чыңгызхандын барган элчилеринин аттары да бар, кыргыздардын иналдарынын аттары да бар. Акыры кыргыздар эч кандай токой элдер менен биригип, мындай каршылык көрсөтпөстөн Чыңгызханга баш ийип берүүгө макул болуп, анан көптөгөн тартуу берип, ошолордун ичинен эң жакшысы тумшугу кыпкызыл болгон, өзү ак шумкар тартуулашты дейт кыргыздар. Ошентип кыргыздар Жучуга өз ыктыяры менен баш ийип кетип атат. Эми канча жыл ошолордун баягы кылычын чапты? Анан ал Чыңгызхан баш ийген элдерди баш ийип эле башынан сылап койгон эмес. Баш ийген элдердин баарынан аскер алган. Аскер алганда ал мындай аз сандаган эмес, ошо элдин санына карап да. Мисалы үчүн, ойроттордон 4 түмөн ойрот дейт. 4 түмөнүн 40 000 аскер. 40 000. 40 000 эркекти үй бүлөсү менен алып кетет. Ал маалда эркек кеткенде үй бүлөсү кошо кеткен да, көчүп алып. Ошол сыяктуу элдердин баарынан алган. Анан өзүнө каршылык көрсөткөн элдерди кырган. Мына наймандар, керейиттер, меркиттер сыяктуу чоң чоң элдердин баарын кырып талкалап, алардын аскер алганын алып, болбосо өлүжүлөрүн бүлдүрүп чачат. Ал эми жана кыргыздар, ойроттор сыяктуу элдер болсо, алар баш ийип берген менен алар да аскер беришти. Ошентип Чыңгызхандын курамына кирүү менен кошо элдин саны кескин азайды, эл бүлүндү. Эми турган иш да, эми бирөөнүн өзүнүн аскерин артына коюп, тиги кыргыздарды же башкаларды алдыга коюп деген кеп барго. Ким ал кандай койду, аны биз билбейбиз. Бирок баары бир кандай болгондо дагы ошол эл сан жагынан бүлүндү, кескин азайды. Ал алыска согушка кеткен баары кайтып келбейт, өлөт, калат, ошол жакта жок болот. Кескин адамдардын саны кескин азайды да. Ошол себептен жанагы кыргыздар сыяктуу элдер көбү өзүн өзү коргой албай. Ал көчмөндөрдүн биринчи чарбасы мал болсо, экинчи чарбасы согуш болгон да, согушчар болгон да. Ал ошо согушта, мисалы үчүн, малы өлүп кырылып калса, алсыз элди барып чабып алып, олжолоп кете беришкен да. Ошо өзүн коргой албай калгандар анан чоңураак элдин арасына келип кошула баштаган. Ошо кыргыздын арасына сан жагынан кескин азайган элдер келип кошула баштаган. Ошол өзүнүн аты менен эле азыркы биздин ичкилик урууларында турбайбы: найман, кыпчак, тиги каңды деп, дөөлөс деп. Ушунун баары тең ошол чоң кыргыздарда эле болгон. Ал эми кыргыздар болсо ал маалда көчмөн элдердин ичинде сан жагынан ири болгондуктан, көбүрөөк болуп, ошо кыргыздардын айланасына кирип атат тигилер. Мына Чыңгызхандан талкаланып, анан баягы каткан калгандары келип, тигиндей мындай. Майда чүйдөлөр. Ошентип анан кыргыздардын курамына жаңы элдер кошулуп атат. Көбүнчө бул биздин азыркы ичкилик уруулар да. Алар өздөрүнүн мурунку аты менен келип атат, кыргыз менен тең жашап жүргөн аттар менен келип атат. Кыргыз менен согушкан наймандар найман деген ат менен кыргыз, наймандын бир бөлүгү казакка, өзбекке, азербайжанга, татар, башкага чейин кирип кетип атат, а бир бөлүктөрү кыргызга кирип атат. Мына ушул сыяктуу процесс болду да. Ушундай эл чачырады, талкаланды, элдер аралашты, журушту. Анан кыргыздар ошондой Чыңгызханга кызмат кылып атканда бул менен эле бүткөн эмес. Чыңгызхан адегенде Кытайды чаап, Таңгутты чаап, анан андан кийин батыштагы элдерге, Кара Кытай деп, бул жердеги Сирия, Батыш Кара Кытайлар деп, Карахандар мамлекетине кол салып, андан ары Хорезмге кол салып аткан маалда аскер алыш үчүн ошо кыргыздар окшогон майда көчмөн элдерден дагы аскер жыйнай баштады кошумча. Ошондо кыргыздардын кошунасы Тумат, монголдор Тумат дейт, кыргыздар Тума дейт. Ушу Тума элдерден, Тума элинен аскер алганда, алар аскер бербейбиз деп. Чыңгызханга каршы көтөрүлүшкө чыгышат. Анан Чыңгызхан ошо тумаларга жакын турган кыргыздардан аскер алып барып, тумалардын көтөрүлүшүн баскыла деп буйрук бергенде, кыргыздар эмнеге биз тууган элдерибизге каршы чыгабыз деп, кыргыздар да көтөрүлүшкө чыккан, тумаларга кошулуп, тумага каршы барбайбыз деп. Ошондо бул жерде 1219-жылы чоң көтөрүлүш болуп, ошол көтөрүлүштүн башында кыргыздардын жетекчиси Кулун деген киши турган деген маалымат бар. Ал жердеги Чыңгызхандын айрым аскердик бөлүктөрүн талкалап ийишкен. Чыңгызхан атайын аскери башчыларын жиберип, анын артынан өзүнүн уулу Жучуну экинчи жолу жиберген. Жучу ушу 100гө жуук барган экен. А дегенде кыргыздар Жучунун чоң аскери барганда, алардан качып, түндүктү көчкөндө, ошол маалда дарыядагы суулар муз болуп калып, Жучу муздан өтүп барып, жети эме, сегиз мурен дейт, сегиз өрөөн деген, мурен деген монголчо суу, а сегиз деген түркчө сегиз деген, сегиз муренге чейин кирип барып, кыргыздарды негизги күчтөрүн талкалап, жогушутуп, баш ийдирип, андан ары тумактарды талкалап, көтөрүштү басты деген маалымат бар да. Башкача айтканда, кыргыздар жөн эле аскер берип, бүлгүнгө учурашпастан, көтөрүлүшкө чыккандыгы үчүн дагы 19-жылы, 1219-жылдагы кыргыздар анда да кыйраган. Мына ушундай Чыңгызхандын оор соккуларынан кийин эл, мурун чоң Борбор Азияда белгилүү болгон, сан жагынан көп болгон эл саны кескин азая баштаган. Кызыгы, ошол Чыңгызхан өлгөндөн кийин анын мураскерлери башкарып аткан маалында Хубилай Кытайдын борбору Пекинде өзүнүн император жарыялаганда, анын бир тууганы Арык Бука Монголияда өзүн улуу каганмын деп, экөөнүн ортосунда согуш баштаган. Ошондо Арык Бука жөнүндө маалыматтарды карасаңыз, Арык Бука жайында Алтайга чыгат дейт. Алтай бул монгол Алтай да, жана Иртыштын башы. А кышында текеси менен кыргызга кыштайт дейт. Экөөнүн ортосу, жайлоо менен кыштоосунун ортосу 3 күндүк жол дейт. Башкача айтканда, Алтайдын жайлоосунан түндүктү эстебесеңиз, кыргыз деген аймак бар, жана Кыргыз Көлүнүн түндүк батыш тарабында. Анан Теке деген дагы жер бар, бүгүн дагы турат ушул жер. Ушул жер, анан ушул Арык Буканын аскерлердин курамында кыргыздар болгондугу да жөнүндө айтылат. Эми ушул монголдор талап чаап, кыйратып отуруп, кыргыздардын саны кескин азайган. Мисалы үчүн, кыргыздардын саны монголдордун басып алуусуна чейинки тарыхый китептерде болжолдуу түрдө мындай деп айтылат: кыргыздар 80 000 аскер кое алат дейт. Чыңгызханга? Жок, Чыңгызханга чейинки тарыхтарда. Муну 80 000 аскер болсо, анын аялы, үч баласы менен беш, бир үйдө беш кишиден десеңиз, 80 000иңиз 400 000 адам, бери болгондо жарым миллион адам болот атпайбы. Ал эми Чыңгызхандын балдарынын мезгилинде, жанагы Арык Бука, Хубилайдын чабуулуштарынан кийинки тарыхта кыргыздардын саны 9000 түтүн дейт. 9000. 9000. 9000 үй, боз үйдө беш киши болсоңуз, кайра эле 40, 45, 50 000 эле болуп атпайбы. Карап көрүңүз, ушу жарым миллиондон 50 000ге чейин талкаланган. Ошондой азайган, кыргыздар кыйрап учураган. Бул жөнүндө ошол 17-кылымдагы тарыхты, өзүнө чейин жазмалар мыкты билген Хиванын ханы Абылгазы Бахадыр хандын аябагында ошону жазган. Ал мынтип жазат: кыргыздар жөнүндө жазганда, кыргыздар ушул илгерки огуз урууларынын, эски түрк урууларынын бири деп жазып келип, азыр кыргыздарды монголдор аябаганда оттон суудан өткөрүп кырышты, кыргыздардын жеринде кыргыздар аябай аз калды, ошо кыргыздын жеринде ар түрдүү кырылган, чабылган элдер чогулуп алышып, биз өзүбүз кыргызбыз деп айтып турушат бүгүнкү күндө, бирок алар өздөрүнүн кайсы эл экенин эң сонун билишет, өздөрүнүн аттары менен жүрүшөт деп Абылгазы жазганы бар да. Ушундан биз билебиз, Чыңгызхандын заманынан кийин кыргыздардын саны кыскарып аябагандай, анан башка элдер менен, ошонун талкаланган элдер менен алышып, анан азыркы кыргыздардын курамы калыптанган. Бул демек, Чыңгызхандан кийин 10 пайыздай эле калыптыр мындай алганда. Эми ошондой. 15%. Эгерде биз мына жарым миллион, 500 000 киши десек, анан 50 000 киши болуп атпайбы. Ошондо канча болот? Ошондо эсептеп алсаңыз да болот, кыргыздардан талкаланганда ошондой, мына ушундай окуялар болгондуктан. Ошо жанагы ошол эми такыр тукум курут болуп калбай эле деп, анан качып атышат да булар. Эми жанагы биз айтып атпайбызбы. Санжырада ушундай айтылат го, тиги Чыңгызхан өлгөндөн кийинби же өлгөнгө чейинби, качканы кайсы? Эми кептин баары ошол жерде болуп атат да. Чыңгызхандын монголдор келип атканда кыргыздардын жашап турган жери бул. Батыш Монголия болуп атат. Алтай тоолору Батыш Монгол болуп атат. Анан кыргыздарга чейинки, андан ары түндүгүрөөк жакта ойроттор турат. Ойроттордун түндүгүндө, азыркы Хакасияга жакын жерде кайра кыргыздардын, Енисей кыргыздары бар, бир аз бөлүгү. Ойроттор эки кыргыздын ортосунда турат да. А эми жанагы китептердеги маалыматтарды орто кылымдардагы билимдүү адамдар алгандагы, ошол боюнча кыргыздар Чыңгыз ханга барган маалда Ырыс Тархан деген болгон, Ырыс Инал болгон, анан ушунун Долон бий качып келди деген, бул китептен алынган уламыш, китептин базасы. Чынында Чыңгыз хандын маалында кыргыздар бияка качып келген эмес, ошол жерде калып, мына 13-кылым аягында дагы ошол жерде кыргыздар эскерилип, мен айтып атпаймынбы, 9000 түтүн кыргыз бар деп эсептелинет да. Булар монголдордун бийлик кылып, монголдордун такталашкандардын арасында бирде Арыктыкка тарабында болсо, экинчисинде Хайду тарабында жүрөт же болбосо Хубилайга каршы согушкандар жөнүндө кыргыздар бар да маалыматтар. Кыргыздар ошол жерде турду да, кийин акырындык менен монголдордун бийлиги алсыраганда, ал жерде ойроттор менен кыргыздар биригип, анан экөө ойрот биримдигин түзүп, калка монголдордун, Чыңгыз хандын монголдорун талкалашкан. Ошол талкаланган мезгилде 14-кылымды айтабыз. 14-кылым ортосунда кыргыздардын менен ойроттордун биримдиги түзүлүп, анан тиги Кытайдан жанагы монголдордун Ян династиясы деп коет да, баягы Хубилайдын тукумдарынын эң акыркысы Мөңкө Темирди кууп ийген император, ал Монголияга келип, монголдорду бириктирип, кайрадан баягы өзүнүн бийлигин орнотом деп, ошол жерде көчмөн элдерге ар кандай бийлик жүргүзө баштаганда, анын бийлигин тааныбай, ойроттор менен кыргыздар, жанагы Үгөчү Кашка деген кыргыз ошол башында туруп, анан ойрот биримдигин түзүп атат да. Ойрот биримдигин түзгөн саясий топтун башында кыргыздар турган, ойроттордун да. А эмнеге ойрот биримдиги болуп калды? Алар сан жагынан болуп беле? Сан жагынан ойроттор алды. Ошон үчүн аталган. А кыргыздар ойроттон алды канчасы болот эми. Бирок ойроттор жалпы ойрот болуп калды. Анан бирок кытайлардын тарабында, ошо ойрот биримдигинде кыргыздар бийликте турганда, кыргыздарды дадан деп жазышат. Дадан эме, дадар да. Орустар татар деп атпайбы. Татар деген сөз түрк дегенди, түрк тилди же болбосо кыргыз тилдин. Кыргыздар өздөрүн татар элибиз дейт, татар деп. Ал эми кийин ойроттор бийликти алганда, ойроттун өкүлдөрү алганда, алар өздөрүн вала дешет. Вала дегенди кытайлар ойроттор дешет, калмактардын тилинде вала деп. Ошол маалда эле кыргыздар менен ойроттор эки башка эл экенин, эки башка тилде сүйлөгөнүн өздөрү моюндап, жазган каттарында көрсөтүп атат. Мына ушул ойрот биримдиги акыры 15-кылым, 14-кылым аягында талкаланды. Монголдорду жеңип талкалаганына карабастан, алар ойроттор менен кыргыздардын ортосунда бийлик талашы, саясий лидерлик талашуудан жанагындай конфликт чыгып, акыры монголдор менен ойроттордун чечүү салышында кыргыздар ойроттордун аркасынан кол салып талкалашкан. Ошондон ойроттор, ойрот конфедерациясы талкаланып, ойроттор жеңилип, монголдор басып алып, анан бүт, анын ичинде кыргыздар да качкан Тянь-Шаньга. Мына ушул. Ойротторду анда ошо кыргыздар талкалап атат деп атасыз да? Кыргыздар талкалаганга шарт түзүп берген, талкалашына, ойротторго каршы чыгышканда. Монголдор шарт түзүп берген. Монголдор жеңип кетип атат да. Ошо монголдорго жеңилмек эмес, себеби мурун ойрот менен кыргыз биригип алып жеңип аткан да. Аягында кыргыздар ойротторго каршы чыгбайт деп, ошентип ойрот конфедерациясы жеңилип атабы. Ошондон баштап ойроттор, калмактар, бизче айтканда, кыргыздарды кыргыз деп, бурут деп атап калган. Бурут деген сөз бул кыргыздын өзүнүн тили эмес. Бул Манас эпосунда Сагынбай, Орозбаков сыяктуу манасчылар калмактар кыргыз тили дегенде бурут деп тилдейт деп эле. Ошол бурут деген Манас эпосунда гана бар. Ал эми бурут деген тарыхый булактарда ойрот, Жуңгар хандыгына келген кытай өкүлдөрү мындан ары кимдер бар дегенде, алар кыргыздар бурут деп, бурут деп, ошондон бурут деп жазылып калган. Бурут деп эч качан кыргыз өзүн айткан эмес, бул калмак тилиндеги термин. Бурут деген сөз, мына бүгүн калмак сөздүгүнөн да карап көрүңүз, монгол сөздүгүнөн да карап көрүңүз. Муну тээ совет маалында эле Асанбек Абдыкалыков агай эң жакшы жазган. Бул күнөөкөр дегенди билдирет, виновник же болбосо далыдан бир. Чыккынчылык кылган адамга карата айтылган сөз да. Ошо бурут деп тилдеп деп айтылат го. Ошо бурут деп тилдеп, анан калмактын тили менен айтылат. Балдарын ушинтип. Азыр көпчүлүк адамдар ушу бурут деген кыргыз сөзүн атаган, анан кыргыздын ушундай бурут экен, анан бөрү экен, анан муруту бар экен деген сыяктуу сөздөрдү айтат. Туура эмес. Бул туура эмес. Эң туура Бул бурут деген сөз калмактын, кыргыздардын тилдеген сөзү. Себеби дегенде, Ойрот конфедерациясын талкалаганга шарт түзгөн кыргыздар болгон, калмактарга каршы согушуп. Ошондон улам Ойрот биримдиги жок болду дагы. 14-кылым болсо, демек, бул Алтын Ордого чейин, э? Жок, Алтын Ордодон кийин да. Алтын Ордонун Батый түзүп атпайбы. А бул 14-кылымдын аягында талкаланып турган. Ошондо калмак, халка монголдордон качкан ойроттор беш тарапка качты дейт. Ыртыш боюна, батышка качты дейт, Турфанга качты дейт, Чыгыш Тяньшанга качты дейт, Тибетке, Лопнорго качты дейт. А кыргыздар болсо Чыгыш Тяньшанга кеткен. Ошентип, 14-кылым аягында, 15-кылымдын башында кыргыздар Алтай боюнан, Ыртыш боюнан, Батыш Монголиядан Тяньшанга көчүп атабыз. Кыргыздардын жер которушу ошо ойроттордун кысымы менен анан кеткенбиз. Демек, мындай түшүнүктүү болуш, мындай тактап сурайын да. Биз эми баягы көбүнчө, кээ бир тарыхчылардын көбүнчө оозеки санжыра боюнча, Чыңгыз хандын убагында эле кырылып калбай эле деп, тетиги 12-, 13-кылымда эле көчүп келген деп түз эле айтып атышпайбы. Бул туура эмес. Туура эмес. Туура эмес. Чыңгыз хан өлгөндөн кийин, эки кылымдан кийин анан келип атат да, 14-кылымда. Ошондой айтсак туура Он болот. 4-кылым аягында, 15-кылымда келип атышат. Ошондон бери жакта. Анан дагы бир маселе. Биз, Орто Азия элдери, азыр сөз кылсак эле, кыргыздар ой, Енисей боюнан келген, тиги Сибирден келген дей берет дагы, анан жергиликтүүлөр катары казак, өзбек жана башка элдер жергиликтүү эл болуп калат да. Чын чынына келгенде, кыргыздар бул жер, Орто Азиядагы азыркы элдерден, казак, өзбектерден алда канча мурун келген бул биздин мекенибизге. Себеби дегенде, 15-кылымдын башында ушул жерде, 15-жылдын биринчи жарымында ушул жерден кездешип атат. 15-жылдын аягында, 16-жылдын башында ушу Моголстан мамлекетинде чыккан Мухаммед Хайдар деген чоң билимдүү киши китеп жазган, тарых жазган, Тарихи Рашид. Ушул Тарихи Рашидде моголдорду жазып келип, кыргыздарды моголстандык жергиликтүү эл деп эле жазат. Болгондо дагы Моголстандын токойлуу арстандары деп, токой тетиги Иленин чыгышында Жылдыз, Чоң Жылдыз, Кичи Жылдыз, Кундуз деген аймактар жашаган токойлуу жерлер, ошо токойлуу жерлеринде деп жазып атат. Ал эми казактарда болсо, Жаныбек менен Керейден качып келгени, бул Абылкайыр хан бийликке келгенде, Абылкайырдан качкан Жаныбек менен Керей өз нурлары менен качып келип, Моголстанга келип, 15-кылымдын экинчи жарымында моголдордон жер сурап, Козу башчылыкка келип туруп калды дейт. Кийин Балкашка чейинки көчүп келген урууларга аралашып, алар казак деп аталып кетти. А казактардын саны кескин көбөйдү деп маалымат берет ал киши. Башкача айтканда, кыргыздарды бул жерди жергиликтүү десе, казактарды келгин дейт, Эдил менен Жайыктан келди дейт, Волга менен Уралдан келди дейт. Казактардын Жаныбек, Керейдин келген маалда кыргыздар бул жерде жергиликтүү болгон. Ал эми өзбектер болсо, казактар келгенден кийин, Абылкайыр өлгөндөн кийин, анын балдары такталашып, анын небереси Мухаммед Шейбани тактыга отургабыз деген топ тактыга отургуза албай калгандан кийин, алар келип туруп, Мавераннахр деп коет, Аму дарыясы менен Сыр дарыянын ортосундагы Тимурдун, Аксак Темирдин балдарынын ээликтерине кол салган. Бул жерди келип басып алып, бул болсо 16-кылым. 16-кылымда кыргыздар ушул шейбанилерге каршы согушуп атат. Башкача айтканда, өзбек, казактардан мурда эле кыргыздар бул жерде турган, местный, жергиликтүү. Муну биз көпчүлүк ушуну эле эске албайт дагы. Ал эмес, кээде өткөндө да талаш болуп калды. Тажиктер дагы биз баягытан ушул жерде жашайбыз дегендей бир сөздөрдү айтып, бул тажиктер персилдери, фарсы, Иран тилинде сүйлөгөндөр. Булар негизинен чыгыш фарс эмес, батыш фарс тилинде сүйлөшөт. Булардын алгачкы мекени тетиги Ирак, Сирия тарап болгон. Арабтар мусулмандаштыргандан кийин мусулман болгон фарсыларды араб халифаты түзгөндө аскери катары алып келген. А бул жерде жашаган жергиликтүү фарсылар чыгыш фарс тилинде сүйлөгөндөр. Алардын көбү түрк элдерине кошулуп кетти. Бүт, мисалы үчүн, ушул караханилердин курамына, азыркы өзбектердин тили фарсы көп кабыл алган, түркмөндөр ушулардын курамына аябай кетти. Жанагы эски, те байыркы замандагы Бактерия, Согдиан деген мамлекетте жашаган элдердин баары чыгыш фарс болчу. Булардан эл калбай калды. Алар батыш фарс тилиндеги адамдар түшүнчү эмес. Мына алардын эң калдыктары катары Памирде памирлик деген элдер бар, кыргыздар калча дейт. Алар фарс тилинде болгону менен. Ирандын, Афгандын же болбосо тажиктин тилин түшүнбөйт. Мына ушул элдер болгон. Алар бүгүн жок калып, сиңип кеткен. Ушундай маселелерде биз мындай эл билиш керек да. Болбосо бир беткей эле ошо кыргыздар эле көчүп келип калган элдер эле баары эле ушул жерде байыртан бери жашап турган деген түшүнүк болбош керек. Сиздер Монголияга барганда мына 5-6 күн жүрдүңүздөр да, анан ошол мындай өз ара сүйлөшкөндө дагы монгол тарыхчылары кыргыздарга, сиздерге кандай мындай кызыктуу маалыматтарды айтты, мындай кыргыздарга тиешелүү ошондойлор болдубу? Бул жерде буга чейин белгисиз болгон. Жок, бул жерде эң чоң нерсе маалыматтар баарыбызга эле белгилүү маалыматтар, ал белгисиз деле эмес. Алар дагы өздөрүнүн бир божомолдорун, жакшы эмелерин, идеяларын баягы айтышты. Бирок эң негизги байкаганым, монголдор кыргыздардын тарыхына көп эме кылышпайт экен, кыргыздарды монголдун тарыхына кошкусу келет экен. Жанагы ойрот биримдей кыргыздарды булар кыргыз эмес, монголдор дейт деп жазып алышыптыр. Үгөчү Кашканы монгол ханы деп жазып, музейине коюп койгон. Ал эмес, жанагы Чыңгыз хандын музейи тогуз кабаттан турган чоң имарат экен. 48 метр. Тогуз, жок, ал эстелик, а бул шаардын так ортосунда тогуз кабат чоң музей экен. Ушул байыркы мезгилден баштап азыркы мезгилге чейинки Монголиянын тарыхы катталган экен. Байыркы мезгилден баштап ар бир кабатында өзүнүн мезгилге жараша. Ошол Чыңгыз хан басып алган улуттар, мамлекеттер жөнүндө маалыматтар бар да. Эми жалпы маалымат келет да. Анан ошондо келатканда алар хундарды монгол деп эсептешет экен. Хундар эми бул илгертен эле талаш болуп келаткан. Анан андан кийин баягы түрк кагандарын айтып келип, анан уйгур кагандын айтып келип, 840-жылы уйгур кагандык кулады деп туруп, кыргыз кагандыгын жазбай кетишиптир. Эми ошолорду тактап, мындай оңдоп түздөп болгонго мындай сүйлөшө болдубу? Кеп. Толуктап дегендей. Алар ушу кыргыздын тарыхын өзлөрүнө сиңиргиси келип атат да. Жок, эми азыр Анан эми аны биз алар менен сүйлөшүп, изилдеп жүргүзсөк болот, бирок биз аларды мындай түздөй албайбыз. Сунуш бердиңиздер. Жок, сунуш, ал сунушту кабыл, биз илимий тартышма ал жерде. Кеп ал сунушту эмес, кеп кыргыз окумуштуулары, тарыхчылары, дүйнөлүк окумуштуулар, илимпоздор кабыл алып турган китептер жазыш керек. Монголдордун жанагы кыргыздарды монгол деп аткан туура эмес экенин далилдеп беришибиз керек. Бул ал жалгыз эле монголго сунуш эмес, а дүйнөлүк илимге көрсөтүш керек. Биздин негизги максат азыр ушул. Буга чейин чыккан булактар бар да. Булактар Окуган жок да. Булактар бар. Эми ошондо булактардын жетишсиздигинен болуп атат да. Эгер булактын баары эле жетиштүү болуп жайнап атса, эч кандай талаш болбойт эле да. Кептин баары кыргыздар көчмөн эл болгондуктан, ошол маалыматтар үстүрттөн, анан майда болуп, анан ар бир эл меники деп талашкандыгынан болуп атат да. А бирок эгерде булакты терең изилдеп келсек, кыргыздарга тиешелүү экендигин далилдей турган нерселер көп. Эми бул жерде эмнеге мына түрк кагандыгы жөнүндө көп изилдөөлөр болду. Муну деген, ой, Бичуринден баштап Таскин, Кюйнерге чейин баардыгы жазышты. Андан кийин уйгур каганатын Малявкин деген кытай тилин билген окумушту совет маалында өзүнчө бир чоң монография кылып изилдөө жүргүзгөн. Ошол изилдөө келгенде, кыргыз каганатына келгенде токтоп калган. Себебинде ошол мезгилде иштеген чоң адис кытай булагын окуган адам болгон эмес да. Ошол сыяктуу бизге азыр кытай булагын таза окуган тарых тилчи эмес, тарыхчы, синолог керек да. Ошонун базасында туруп, анан кыргыз каганатын булак боюнча ордуна, калыбына келтириш керек да кыргыз каганатын. Ошондон улам эми кыргыз каганаты жөнүндө жазылган, албетте, Бартольд жазган жана алардын баары ошо кытай булактардын котормолору менен пайдаланып атат да. Котормонун өзүн алып туруп жаза турган ушундай чоң Биринчи талап кылып атат. Сиз айткандай экен да, жетиштүү маалымат булактарын таратыш керек. Таратыш керек. Ошол таратып, анан биз кыргыздар жөн отура бербей, сунуш кылып эле, сен мынтип жаз, сен биздин сунушту эч ким кабыл кылбайт да. Ар ким өзүн мактап далилдегиси келет да. А сунуш эмес, биз иштешибиз керек. Анан бизге эң башчысы кадр керек. Азыр деген илимден баары качып калышты, жанагындай жомок өтүп алышты. Илим изилдөө дегенди түшүнбөй эле фейсбук менен тарых жазып койгондор толтура болуп кетти. Бирөө жазып айтып койсо, ушул тарых экен деп жарыялап, анан элдин башын айландырган аябай көп болуп кетти. Анан илимге кадр алайын десе, бул илим жаатында айлык маяны аз болгондуктан, жаштар мүлөсүн бага албай тургандыктан келе албай атат. Бизге кадр даярдашыбыз керек. Ошо кадр маселеси бизде оор да. Азыр кытай тилин сүйлөгөн көп эле адамдар бар, жаштар бар, бирок ошолорду тарых илимин берип туруп, анан мурун жарыкка чыккан эле кытай булактарын менен иштетип, изилдөөнү жүргүзсө болот. Андан сырткары эми ал Мамлекеттик колдоо дагы керек да, чоңураак колдоо. Мамлекеттик колдоо керек. Анан эми аны мындай карап отурбай, биз өзүбүз дагы бул жердеги кызматкерлер дагы иш алып барып атабыз. Кудай буюрса, бир акырындык менен эл билимдүү болуп, анан эми баягы ыйык, орустар айткандай, ыйык жер бош калбайт дегендей, илим кантип бош калмак эле, бир кызыккан адамдар келип, анан орду ордуна коюлат деп ишенем. Себеби дегенде, бул убактылуу эле көрүнүш. Бирөө жалган айтып, бул менин тарыхым же бул мындай деп айткан менен, ал жалганчылык түбөлүк боло албайт. Ал сөзсүз аны билген адамдар оңдоп коюшат. Ошондуктан биздин тарыхка дагы ушул тереңирээк изилдөө керек. Муну өткөзүш, ушу монголдор менен барып байланышканда, алар дагы аябай азыр биздики дегендей, Чыңгыз хан бүт дүйнөнү басып алган, биз эң эле биз дегендей кылып. Сиз кандай пикирде экенин эгер барбасак, билбейт элек да. Эми бул жалпы азыркы маселе, жалпы тенденция деп айтсак болот. Бирок ошонун ичинде конкреттүү түрдө монголдордун окумуштарынын көпчүлүктөрү жана орто кылымдарда Кыргызстандын айрым тарыхтарын монголдун тарыхы деп жазып алып, өздөрүнө киргизип атканын байкадык. Бизде өзгөчө казактарда, анан акыркы кыргыздардагы бир айрым бир чакан топ дейикпи, айрым бир кишилерде бир оору бар да, аябай улутка, дүйнө жүзүнө сиңиргиси келген, Чыңгыз хан кыргыз болду, кыргыз болгон депчи. Ушул нерсе аларга жетпептирби, сөз болгон жокпу? Ал жеткен, алар билет алар. Бирок эми чын айтканда, алар буга аябагандай эле мындай мамиле кылат экен, күлкүлүү нерсе катары эле карайт экен. Монголиянын өзүнүн негизи, Монголиянын тарыхын Чыңгыз хан басып кетиптир. Чыңгыз хан культ болуп калыптыр. Ушу Чыңгыз ханга алар аябаганда бир сыйынат экен. Ушундай баардык тарыхынын баарын карасаң эле, Чыңгыз хандан башталат экен да. Анан эми ошону чолук ишенип аткан, Чыңгыз хан деп аткан элди барып, тиги сен Чыңгыз ханың ал сеники эмес, меники деп айтыш аларга күлкүлүү эле көрүнөт экен. Эми андай тенденциялар бар биздин. Керек болсо, бизде ошол жерде айтылды, сөздөр болду. Бул Чыңгыз хандан башка, мисалы, башка улуттар жанагы кошулуп, өз эрки менен кошулуп атпайбы эми, кыргыз сыяктуу башкалар. Ошолордун кыйын, мындай кыйын чыкма баатырлары, тигулары боюнча мындай айтылганбы? Мисалы, кыргыз өзүбүздү алсак, монголдордун тарыхында согуштарда башка. Бар. Алар, мисалы үчүн, негизинен Чыңгыз хандын жана анын урпактарынын хандар болгон да, ошолор жөнүндө жазгандар бар тең. Ошо Чыңгыз хандын кол астына кошулуп калган элдердин тарыхын кошо жазган, алардан чыккан инсандар жазган, аларга каршы күрөшкөндөр жазган, андай маалыматтар бар көп эле. Биз Коңурат кыргыздын байыркы уруусу, ошо Чыңгыз хандын энеси Коңурат болгон деп көп айтып, көп жазып жүрүшөт да. Ошол боюнча бир жакшы түшүнүк берип коюңузчу. Эми Коңурат деген, мисалы үчүн, бизде Катаган деген урууну десе, бул Катаган кыргыздын байыркы уруу да, эмне деп атасыңар, Манасты айтып атпайбы деп эле байкырып өкүрүп чыгышат да. Бирок тарыхый чындык, булар түбү мына баарын Катаган, Коңураттар, булар жанагы Чыңгыз хандын маалында тетиги Чыгыш Монголиядан, Хингандан келген таза монголдор болушкан. Буларды деген Рашидаддин Нерун деп, таза монгол деп билет да. Өзүнүн эмгегин ушундай жазган. Ошондой жазылат. Анан ал жерде ар биринин тарыхы бар, ар биринин тарыхы бар. Катагандар каяктан келген? Хатакин дешет булар, хатакин дейт, хунгурат дейт, хунгураттар. Булар баарын да берет. Анан кыргызга келгенде, Манас эпосуна чейин келгенде, бул эми Манасты Манас бабабыз өзү айткан жок да, аны манасчылар айтты да. Ошо манасчылар бизге окшогон эле кишилер болгон. Мына Сагынбай чоң атабыз өтө санжираны жакшы билген, кыргыздар өтө келен киши болгон. Саякбай чоң атабыз болсо, бул совет маалындагы көп информацияга камтыган киши. Ушул сыяктуу эле манасчылар айтат. Анан анда кыргыздардын эски уруулары катары жана эски уруулук аталыштарды, анын ичинде Катаганды да кошуп санап атышат да. Чынында айтканда, мындай болгон: Чыңгыз хан негизинен төрт баласын өзү мураскер деп эсептеген. Биринчи аялынан чыккан төрт баласын: Жучуга, Чагатайга, анан Үгөдейге, анан Тулуйга. Үгөдейди, үчүнчү баласын, өзүнүн ордуна улуу каан кылган. Ал эми Жучу менен Тулуйду болсо өзүнүн ата журтуна калтырган. Баягы бизде көкүрөк күчүк журт кайтарат дегендей. Монголдордо ушундай түшүнүк болгон. Ал эми Жучиге болсо, Жучиге Ыртыш дарыясынан баштап Казакстан түндүгү менен атыңдын жеткен жерине чейин Европаны ал деген да. Ошол анан жанагы небереси, Жучинин баласы Батый анан ханзадалар менен тиги Борбордук Европага чейин барып атпайбы. Ал эми Чагатай болсо Иле дарыясынан тартып, Ысык көлдүн түндүгүндө Иле дарыясы, Арабияга чейин жер берилген да. Хулагу келип ээлеп атпайбы, муну Илхан деп коюшат. Чагатайдын элиги болуп да. Ошо Чагатайдын элиги болгон ушундай бергенде Чыңгызхан: «Силер эми башка элдерге баратасыңар, силер тааныбаган элдерге барып, эл силер алардын арасына барганда, балким, бийлик кылган менен бат эле жок болуп кетишиңер мүмкүн», — деп, ошо балдарына силердин уютуңар боло турсун деп, таза монголдордон 4 түмөн эл кошуп берген дейт. 4 түмөн Жучиге, Чагатайга. 40 миңден. 40 миңден. Ошо Чагатайга келген уруулардын бири барластар, коңураттар, катагандар, анан баарындар. Ушу төрт түмөндү бергендигин маалымдап айтышат да. Жучиге да ушундай уруулар бөлүп берген. Ошондон улам Чагатай улусун азыркы Иледен тартып, тиги Өзбекстан, Кыргызстан, Түркмөнстандагы элдердин арасында ошо монгол уруулардын таралышы. Мына, каракалпактарда коңураттар өтө көп. Коңураттардын эң көп бөлүгү ушу каракалпактардын курамына кирген, өзбектерде бар. Бизде аз коңураттар, Ысык көлдө анан Алайда гана бар. Ал эми катагандар болсо, чын айтканда, бизде катаган деген кыргызда өзүнчө чоң уруу жок азыр. Чыңгызхандын күмбөзү тууралуу кандай маалымат бар? Ошол сакталуубу бүгүнкү күндө? Ошол боюнча кандай маалымат алдыңар? Чыңгызхандын коюлган жерин аябай ушул күнгө чейин кызыгып изилдеп, анын сөөгүн табабыз деген адамдар, фанаттар өтө эле көп. Бирок ушул күнгө чейин эч ким аны билбейт. Бирок Жашыруун коюшту. Муну кандай коюлгандыгын Рашид абдан жакшы жазып берген. Рашид Аддин деген бул Чыңгызхандын неберелеринин заманында жашаган киши да. Анан муну монголдор: «Биздин тарых жоголуп баратат, эл билбей калат, сен тарых, биздин тарыхчы жазасың», — деп, ордого алып келип, ордонун тарыхчысы кылып, ага болгон, ошол маалда болгон китептин баарын беришкен. Андан тышкары монголдор өздөрүнүн оозеки тарыхчыларын, санжырачыларын, баягы билген билгичтердин баарын чогултуп берген ордого. Ошолордун баарын угуп отуруп жазган Рашид Аддин. Ошо Рашид Аддин жазып атат: Таңгутка барып көтөрүш кылып, Чыңгызхан ошол жерден өлүп, анан өлгөндө мен өлүп калсам айтпагыла деп, анан жеңгенден кийин гана бузгула деп. Анан ошондон келип туруп, анан сөөгүн алып келишип, Буркан Халдун деген тоого алып келип коюш дейт. Буркан Халдун деген тоо азыркы Улан Батордун күн чыгыш тарабында, Улан Батордон анча алыс эмес, бир 100-150 километр жерде тоо. Ал жер Монголиянын түндүгүрөөк жери болгондо, тиги тайгалуу, карагай өскөн жер. Ошол жерге алып келип коюп, анан илгеркилердин салты боюнча атактуу баатырлардын сөөгүн чачса, ошол элдин сыйлыгы кетет деген түшүнүк болгон. Анан Чыңгызхан ушул дүйнөнү басылган деп, ошол коюлган жерди корук кылган экен. Корук кылып, бир адам эмес, бир жаныбар киргизген эмес. Эгер кимдир бирөө кокусун ошол келип келсе, өлтүргөн. Ошентип 50-100 жыл коруктан кийин жанагы жерге, ушундай көп адам, малдын буту тийбеген жерге талдар өсүп чыгып туруп, ошо өздөрү билбей калат кайсы жерге коюлган. Токой болуп калган. Токой болуп, эме, эчтеке деп, муну Рашид Аддин жазат. Анан аны эч ким билбейт. Бирок ошол Чыңгызхандын коюлган жерин Буркан Халдун болуп, ошол жер корук болгондугу чын деп жазат. Бүгүн ал жерде монголдор эч кандай эме койгон эмес, ал жерди ыйык жер катары сакташат. Агай, бизде дагы көп талкууланган эме, ошо Чыңгызхандын балдарын бир 500гө жеткизет, аялдарын 300гө жеткизет да. Монгол тарыхчылар бул боюнча эмне дешет экен эми? Эми бул сүйлөнбөй калган, талкууланбай калган тема болбосо керек ал жакта дагы. Бул эми жөн эле, бул жалпы жанагы элдик комментарий деп коесузбу, эл тарабынан айтылган эле сөз да. Айрым бир изилдөөчүлөр да буга кошулуп алышат. Көбүнчө европалыктар да ушундай деп айтып ийишет. Чыңгызхандын 500 аялы бар экенин жанын балдарын эч ким санаган эмес да. А бирок официалдуу, расмий түрдө анын канча аял алганы белгилүү. Ал андай өтө көп эмес, анча көп эмес, жети, сегиз, мен азыр эсимен чыгып атат, анча 10го жетпеген аялы бар. Анын балдарынын баары саналган ушул жанагы. Тиги Рашидаттин балдарын баарын санаган.